Yine dilsiz el bol boy, tüksüyü bögön cer bol boy. Yine dilim bilbegen, eç nerse geten bol boy. Yerin cerin sılagan, eç nerse denken bol boy. Dilim ditim kırgızım, kırgız küygan cıldızım. Tüngür ötkön dünönü, yine dilim tuğulgan. Kırgız ulu çıngızım, özkünöm. Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар жана көрөрмандар. Мына бүгүн кыргыз тилинин мамлекеттик тил болуп кабыл алынгандыгына туп-туура 31 жыл толду. Баардыгыңыздарды бүгүнкү тил майрамыңыздар менен кызуу куттуктап, Наваи атындагы мектеп-лицейнин эмгек жамааты жана окуучуларынын катышуусундагы кыргыз тил жана адабият усулдук бирикмеси тарабынан уюштурулган кечебизди аралыктан тартуулайбыз. Кыргыз тили келечектин ачкычы, жүрөгүңдө тилиң болсун башкысы, дүйнө бойлоп канчалаган тил болсо, кыргыз тили тилдердин эң жакшысы. Бул тилде атам келген сөзүн курап, мен дагы сүйлөйм эми жолун улап, бул тилди эч ким тартып ала албастыр, мындай тил эми кайра жаралбастыр. Кадырла өз тилиңди жоготпогун, алдына башка тилди жолотпогун, дүйнөнүн ар бурчуна барсаң дагы тилиңди өзгөлөргө кордотпогун. Жандын дили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Билбеген эне тилин маңкурт делип, эл алдына чыга албаган сүрү болот. Өз тилиң кыргыз бурба, бөлөк тилде майыт курба. Эне тилин чаңгандарды намыс барбы карап турба. Биз кыргыздар кыргызча сүйлөшөлү. Эне тилин билбегендерди сүрдөтөлү, кылымдарды карыткан тилибизди башкага да кызыктырып үйрөтөлү. Кел кыргызы кыргызча сүйлөшөлү. Алтынбек Исмаилов, кантип айтам? Кавшап келем, доо кетпесин балдарыма, кыргыз сөзгө кабылып калбагыла, бурмаладык тилди деп кантип айтам? Бабалардын байыркы арбагына ууч алгандай мойнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттук деп тилимди кантип айтам?
uyalbay arkandагы жан күйүндө жаңылатып багатыган жалгыз гана кыргыз тилге сыйынган жашоо турмуш тетиретип түшүсү жалына ушул тилдин жылына кыргыз тилде кызык кепти сүйлөсөм кыдыр колдоп жолум шыдыр ачылат күн өрттөнүп ташкы калап турса да чаңкоом канып суу саган Алтынбек Исмаилов төңкөрүш байка кыргыз бир нерсе башталды баткан кечкен кадамдар таштырууда кара курсак кампайып тойгон менен корком корком жан дүйнөм ачкан өксүмү көп өзүмчү улуттансың өзүңдү да кудайды унуткансың теңир берген тыптынык ыйманыңды тыптый таптакып уткансың ала куштакмага таш керек адамсың ба адамча жашаш керек жашоо турмуш өзүнө келбей тура жан дүйнөгө төңкөрүш жасаш керек Кыргыз тили кылымдарды баскан тил кыргыз тили көркөм дүйнө дастан тил кыргыз тили бабам манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил эне тилди эчен акын ырдады эргип көккө ырларынын ыргагы эне тилди эчен акын мактады мактоо менен энесин актады өгөй болуп өгөй берет дайыма күндүр түндүр тынчтык бербей жаныма Эки дүйнө унутууга акым жок, эне тилде сиңген каны жаныма. Өзгөрбөй кете берсек урпактарга кай тилди калтырабыз башкаларга тилиңди тебелетпе башкалардын тамгасын себелетпе тилиң менен улутсуң эстүү элим жүрөгүңдү жат тилге эгелетпе өлкөсү жок улутка көзүм түшөт өздүк тили баратат күндө күчөп алар бизди бейкапар эмес тура балдарына өз тилин үйрөтүшөт болбосо да кыргыз тилин дүйнөлүк турбаса да конгрессте сүйлөнүп маршрут жасайм мен дүйнөлүк тилдерге эң биринчи эне тилим үйрөнүп насирдин байтемировдун жаркырай берет бөлүм деген көркөм окуп айтып берем кыргында далай беттешип кыргыздар мени көргөн жок кырылып көбөйүлсө да кыргыз тили өлгөн жок кыпкызыл канды кечишип Кыргызды кимдер жеңген жок? Кыргызды кырып жеңсе да, кыргыз тилин жеңген жок. Кылычы кыйрып, от чачып, кызыгып кимдер келген жок? Кыргында жанын бергисе да, кыргызын тилин берген жок. Тамаша мериңизден менен бирге жүрөм, эне тилим кадырлайын. Бул тил менен иштин сүйлөйм, ордан башка тилди кандай жакшы көрсөм да, эне тилим сүйгөнүмдөн жаңылбайын. Кыргыз тили. Кыргыз тили кылымдарды баскан тил. Кыргыз тили
көркөм дүйнө, дастан тил, кыргыз тили, бабам Манас жашаган. Мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Эне тил, жарык деген жаркын күнүм. Майрамың белгилей биз мына бүгүн. Кыргызмын, кылымдарга сактап келген. Кыргыз тилим, эне тилим, эне сүтүм.